Саламатсыздарбы! Мен сиздерге компаниянын экинчи максаты болгон маркетинг план жөнүндө айтып берсем. Биздин компанияга мүчө болуу үчүн сиздер 1800гө регистрация болосуздар. 1800гө сиздерге биоэнергетикалык карточка берилет. Бул карточкада 12 цифрасы бар. Бул цифра сиздердин интернет бизнестеги личный кабинетиңиздерге кирүүчү код болуп саналат. Ошондой эле сиздерге китепче берилет. Бул китепчеде продукциялар жөнүндө толук маалымат берилген, плюс 25% скидка менен бир жыл бою компаниянын продукциясын арзандатылган баада алганга мүмкүнчүлүк аласыздар. Бул кезде сиздер смарт клиент же болбосо акылдуу клиент деп аталасыздар. Өзүңүздөр үчүн арзан продукция алып жүрө бересиздер. Эгерде сиздер Smart Rich компаниясы менен толук кандуу түрдө бизнес курамын дей турган болсоңуздар, сиздер бир жылдык продукцияны алышыңыздар шарт. Бул деген 19 800гө продукция алуу керек. Бул суммага 10 пачкадан 12 пачкага чейинки каалаган продукцияны баасына жараша тандап аласыздар. Плюс сиздер 19 800гө бир жылдык продукцияны алган үчүн компания тарабынан ар жумада промоушн деп коет, үч, төрт, беш пачкага чейин подаркалар берилип турат. Мисалы, ушул неделяда беш коробка чай, кофе жана косметикалык каражаттардын ичинен тандалган төрт, беш продукция подарка болуп атат. Ошондо бизге бизнес место ачуу үчүн 21 600 сом же болбосо Россияда 21 600 рубль талап кылынат. Ошондой эле Кыргызстандын региондорунда иштегендер үчүн, Бишкек шаарынан контракт коюп, региондордо иштегендерге өмүрүндө бир жолу 400 сом өлчөмүндөгү офисный расход төлөнөт. Ошондой эле Кыргызстандын башка региондорунда иштөө үчүн 900 сомдон офисный расход төлөнөт. Ошондо, мисалы, Бишкекте контракт койсоңуздар, 20 000, 22 000 же болбосо Ош офисинен контракт койсоңуздар, 22 500 өлчөмүндө контракт коесуздар. 21 600 же 22 000 же болбосо 22 500 сумманы сиздер уже салганда, сиздер дүйнөлүк бизнестен орун аласыздар. Мисалы, мынакей, дүйнөлүк бизнестеги сиздин ордуңуз. Бизде иштөө системасы бинарный деп аталат. Би деген бул эки адамга сунуштоо же болбосо эки колго иштөө деп коет. Сиздер бул бизнесте продукцияны алып, ден соолук алып, бирөөлөргө сунуштап бизнес курам десеңиздер, жок дегенде эки адамга сунушташыңыздар керек. Булар сиздердин досторуңуздар и дагы бир тааныштарыңыздар болушу мүмкүн.